Бир карасаң кыштын күнкүдөй ызгар, бир карасаң жайкы саратандай абасы ысык болгон жаздын күндөрү жаш баладай деп бекеринен айтылбаса керек. Жаш баланын мүнөзүнө салыштырган жаздын күндөрү териге кандай кам көрүү керек? Аба ырайынан дагы көп таасирети тиет. Шамалдар, сууктар, анан витаминдер жетишпей калат, биздин организмга анан бетибиз дагы чарчагандай болуп калат. Үй жылытуучу жылыткычтардагы абаны кургатып, натыйжада теридеги суу балансын азайтат. Биринчи бетти жууш керек, чаңдан, кирден тазартыш керек. Азыр биринчи бетти жууп атабыз, кирин чаңын кетирип атабыз. Эми умывашканы беттен алыш керек. Анын үчүн бизге суу керек, анан спонжиктер менен акырын бетти жууйбуз. Профессиональный маскалар бар. Тез оңой жардам берген. Алардын составында минералдар бар, чөптөр бар, экстрактар бар, витаминдер бар. Чөптөрдүн экстрактары, анан майлары беттин терисине терең сиңет. Кислород кетирип, канды жүгүртүп, ошол маска боюнча биз массаж кыла алабыз да. Ошол массажды атайын терең сиңдиребиз да териге. Эффекти жакшы болсун деп. 10-15 минутка масканы анан калдырабыз. Эми 15 минут өткөндөн кийин бетибизди жууз. Масканы жуугандан кийин бетти кургатып тоник сыйпайбыз. Тоник бизге керек болуп атат да, pH балансын өзүнө кетиргенге бетти. Тоник деген кошунча азык бетке берет. Анан тоник сиңгенден кийин бир бет кургатабыз. Бир минуттан кийин биздин бет крем сыйпаганга даяр болуп атат. Азыр биз күн нурунан сактачу бет майды сүйкөп атабыз. Ошо биздин кыз азыр коркпой эле эшикке чыга берсе болот. Ал деген бул бет майы пигментациядан, радиациядан сактайт. Азыр мынакей мен процедурадан кийин бетиме маска коюлду, кремдер коюлду, жана лосьондон кийин бет майыбай жакшынакай болуп калды, өзүмдү жеңил сезип калдым. Окумуштуулардын айтымында жазгы күндүн нуру өтө күчтүү деп айтылат, көздүн ар кандай оорусуна алып келет. Адамдын терисин бат күйгүзүп, картайтып ийиши толук ыктымал. Мунун негизинде теринин рак оорусу пайда болгон учурлар да бар. Эшикке сыртка чыгар алдынан 15-10 минуттан алдынан обязательно крем колдонуш керек да, күн нурунан сактаган кремди колдонуш керек. Биринчи байлык ден соолук деп бекеринен айтылган эмес. Ар дайым өзүбүзгө кам көрүп, ден соолугубузду бекемдейли. Жаркын Канатбек кызы, Тимур Кожомжаров, Замана студиясы.